Кимде ким Кадыр түнүнү тосуп, пайгамбар саллаллаху алейхи айтат, Кадыр түнүнү тосуп, ошондо эки рекет намаз окуганга ниет кылса, ниет кылып, ар бир рекетин, эки рекеттин ар бир рекетинде Фатиха сүрөсүн, Альхамдулиллахи Раббил аламин, ар рахмани рахим окуса, так, вал ихласи саба маррат, Ихлас сүрөсүнү, Кул хуаллаху ахад, Аллаху самад. Ошону ар бир Фатихадан кийин жети жолудан окуса, ошентип эки рекатты бүтүрүп, салам берип туруп, Астагфируллах ва атубу илайх. Эй Алла, мени кечиргин, сага тобо кылам деп, сабайна мара 70 жолу айтса, فلا يقوم من مقامه حتى يغفر الله له ولأبويه. Ошол намаз окуган ордудан туруштан алдын Алла Таала окуган адамды дагы, ата энесинин дагы күнөөлөрүн кечирип салат деди. Бул түн мына ошондой. Кадыр түнү гана берилет, башка эч качан берилбейт. Түшүнүктүбү? Я Алла. ويبعث الله تعالى ملائكة إلى الجنان يغرسون له الأشجار. Эми Алла Таала муну кечиргенден кийин эмне кылат? Периштелерди бейишке жөнөтөт. Тез дагы ушул адам үчүн, ата энеси үчүн бейишке бак дарактарды эккин. Бар дагы ушул адам үчүн сарайларды, хан сарайларды сал. Царский селоң жылда калат. Жана анхар, дарыяларды агызып койгун дейт. ولا يخرج من الدنيا حتى يرى ذلك كله. Бул адам ошол бейиштеги бак дарагыны, агып жаткан дарыясыны, хан сарайын көрбөстөн жанын албагыла дейт экен да, урматтуу. Өлүм деген кайсы бир жерде сиз ошону көрөсүз, анан кийин бул дүйнөдөн өтөсүз, урматтуу. Көрбөй өлүп калып, анан барып көрбөйт экенсиз да. Бул дүйнөдө көрүп туруп, анан өлөсүз. Бул кече мына ушундай кече, жөнөкөй кече эмес.